Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Аябай жакшы жаңылык десем дагы болот. Себеби азыркы сайттарды карап отуруп, Азаттык сайтынан мен бир жакшы жаңылыкты угуп калдым. УКМК башчысы Абдил Сегизбаев кызматтан бошотулду деп жазып чыкты. Абдил Сегизбаев Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы кызматынан бошотулду. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков тийиштүү жарлыкка кол койгонун президенттик аппараттын басма сөз кызматы 7 апрелде билдирди. 45 жаштагы Абдил Сегизбаев атайын кызматты 2015 жылдан бери башкарып келаткан деп азыр окудум мен, туугандар. Аябай жакшы жаңылык. Чынында биз күтүп жаткан, биз эсеп жаткан жаңылык болду десем жаңылышпайм. Кудай кааласа, жакшы күндөр алдыда. Ушунчалык сүйүнүч менен, кубаныч менен отурам, туугандар. Кубанычым койнума батпай. Кудай буйруса, камактагы күнөөсүз жаткан биздин патриотторубуз чыгат деген жакшы бир үмүттөр бар. Кудайым буйруса, мына башкы прокурор дагы алмашат деген жакшы жаңылыктар болуп атат. Кудай кааласа, ал дагы алмашпаса, Кыргызстан алдыга карай жакшы бир жолдорго кетип баратат десем жаңылышпайм, туугандар. Өткөндө эле Атамбаев келип жанакы жыйын кылганда, ошондо Сооронбай Шариповичке болгон менин үмүтүм, бир аз болсо дагы түтөп турган үмүтүм мындай жанып кетти десем жаңылышпайм да. Ошондуктан туугандар, келиңиздер, баарыбыз биргеликте жакшы жолго кадам таштайлы. Сооронбай Шарипович Кудай кааласа биздин ишеничибизди актайт деген чоң бир үмүттөбүз. Кудай буйруса, баары алдыда. Ошол видеону баарыбыз таратып, класс басып дегендей анан каналга жазылганды унутпайлы, туугандар. Баарыбыз биргеликте алдыга карай жол жүрөлү, туугандар. Саламатта калыңыздар.